Мынабы чайна дека. Төлөнгөн подарка алып келиптир абжеме. Жок, бул деме Аселдин эжеси, мен кайнэжем. Чынара кудагый. Менин апамдын кудагыйы. Анан азыр ачасызбы же кайсы күнү, абжеме, бүгүн ачасыздар да экөөңүздөр, э? Запискадан бери салып. Аселя. Кудагый. Жеңгем болсо, и жеңгем да коньяк ичечү эле. Неге? Жок, мына коньяк ичкендеги армандай, деген да арманда бул 6-7 жыл, 7 жыл. Эй, красавчик, красавчик. Мына Кутман акамдын баласы, чоң баласы. Ой, ушинтип сулуу. Келин балага деп. Мына кичинеси, мына кичинеси Төлөнкам кызы. Ушу кичинекей нерсе ичинде. Кутман акам чоң кызы. Эме, келин бала. Жеңге азыр эле жеңемдин үйүнө барып чай ичип келдик эле, жеңем ысык чайын. Мына коробка шоколад, буну да келин балаңыз тапшырайын. Асель жеңем, Төлөнкам келинчеги, мына кызы Адишка. Жеңебиз эмне даярдаганын көрсөтүп берейинби? Пахвала даярдаптыр бучу. Вот турецкий пахвала деген ушул. Короче, салаттар жасаптыр. Бекжанканын аялы уже повар, кондитер, колунан баардыгы келет экен. Бул биз алып келгенбиз рулетик. Аны элдин баардыгы. Асель, модель баягы пакет, чоң пакет машинада жеңгем. Беки жеңкам. Келип келдиби, ооба. Ана Беки жеңкамдын Подаркасы менен Апелям подаркасы болот да. Ким эле? Теңиз. Мунаны көрдү да, бирок бул жакта көрүп ташат экен да. Жеңем чайын ичип атабыз. Былай да. Чай алды да. Байжигит каяка кетип калды? Байжигитти видеого тартайын десем. Жок, неме, жөн эле коелу аны, мен туура эмес айтып аттым анан. Бул нерсе жөн эле кой. Апам, майрам кандай болуп атат? Майрам бүгүн. Майрам башталдыбы? Баардык туугандар чогулуп, майрам өтө көңүлдүү башталды. Баардыгы белектер менен келип, белектер тапшырылып, шампанский ата турган болуп калдык. Мынабу. Туугандардын баардыгы чогулду. Мына кичинекей баатыр, булардын баардыгы отурушат майрамды күтүшүп. Толик болсо коньяктын алдын алып келишкен экен, ача турган болуп атат. Азыр немени, азыр мынаны ачайлы, а анан кыздарга шампанский ачайлы, а каалоочулар ача беребиз. Баардыгыбыздын жаңы жылыбыз кутту болсун. Мынаны ача берейинби? Азыр бүгүн ачабыз да анан. Биздин эң кичинекей баатырыбыз Теңиз отурат столдо, красавчик. Эмки жылы мына Дастанга окшоп чуркап калат. Кудай кааласа, ошентип. Немедек. А ты этот жеңешке помогай. Жок. Көзүм неме болуп калды. Айда жеңем азыр келди. Биз Айда жеңемдин үйүнө барып чай ичип келдик. Апам мен Ибадат абжем болуп. Айданын чайын ичип келдик. Бул жакта Байжигит. Баспайсыңбы? Эми красавчик укам тартып койбойм, кызык элесе. Мына. Жеңеша. Болду.